Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу биздин көрүүчүлөр, урматтуу биздин Муз ТВ каналыбыздын жалпы көрөрмандары, катталуучулары. Өзгөндөн, Кызыл Кырмандан, туугандар, Эмил акадан ушул жерде кашка ат чыгат. Аттын баасы арзан чыгат. Азыр атты Эмил аканын өзүнүн оозунан сиздерге угузайын, кандай экенин маалыматын алалы. Туугандар, биз менен бирге туруп, атты чогуу көрүп, чогуу сынайлы. Эмил ака мына менин жанымда. Эмил ака, ассалому алейкум. Алейкум салам, кезем. Тынчсызбы, ака? Жүрөсүзбү? Жакшы, жакшы. Жерде кашка ат чыгат. Жерде кашка. Баасы жөндүү ат чыгат экен, а жөндүү баада. Аттын маалыматын айтасыз эми, ака? Ат бул ушу өзүбүздүн мына Шуршат деген жердин аты. Шорабашаттын аты. Кол бала ат. Жашы 2 асы. 2 асы, 5 жаш. 5 жаш. Улагына жооп. Улагына жооп. Ооба. Чаптырдыңар. Чаап, келген адам чаап көрүп ам алса болот. Улагы жакшы экен да. Улагы өтө. Гарантия менен айтасыңар. Гарантия менен. Эми кандай, пулуна жараша болобу же кандай, ака, улагы? Улагы. Эми мындай же теке улактын атыбы же чоң торпок улакка чогуу болуп турбу? Теке улактыкы, замир бул. Теке улактыкы. Өзү балдар чаап жүргөндөн көргөнбүз. Анан кийин немеси дагы бар. Мунун баягындай кылганда өзү жерде балдар чаап жүргөн, балдар алып берген да. Көрүп билип жүргөн ат экен да. Топко жакшы бара турган ат. Бою канча чыгат, ака? 1.57. 1.57. Бул кыргыз жылкыданбы? Ооба, кара байыр. Өзүнүн бээсинин баласы экен эле да, замир. Бээсинин баласы экен да. Туяктары баардыгы тазабы? Таптаза. Таптаза. Кирип чыккандары вообще каттык. Кирип чыккандары жакшы, а? Ооба. Бер, алып кетчү, бери бир. Мына, достор, жерде кашка. Кайман аты кандай? Жерде эле деп койду. Жерде эле. Достор, мына туяктарын бир көрөлү. Жооштугу жоошпу, ака? Жооштугу жоош. Мына туяктары ham тебеленген улактардан. Мына туяктары, тебеленген туяктары. Аттын турушу. Жеп ичкендери кандай экен? Вообще жакшы. Бул Вообще жакшыбы? Ооба. Күздөн бери тындырбай чаап, кичине жүдөтүп коюптур мунучу. Эки асы, өзү дагы жаш ат экен да. Ооба. Үстүлөрү кандай? Үстү жакшы. Үстү жакшы. Бир бастырып койчу бияка. Узун узун бир чаптырып туруп, бир баасын айтпайлыбы, ака, а? Кана, бир узун чаап көрчү. Баасын канча коесуз, айта бербейсизби, ака? Чаап атканда эле. Баасы жөндүү коем, замир. Жөндүү баада. 180 000. 180 000 сом, ошондо 2100 долларга бааланат экен, а? Ооба. Кемин да кылып бересизби? Кемин кылып берем. Кемин кылып бересиз. Мына. Атты Чапкан маза кылат да. маза кылат экен, а, бир болсо. Бир баш сөөгүн көрсөтпөйлү, берип кетчи. Муну бир адам апарып алышы булар. Төртөөлөп, бешөөлөп чабышат экен муну. Төртөө, бешөөлөп. Чарчабаган кыргыз жылкы экен да, а? Күндө чаба турган. Мына, туугандар. Аттын кабактары. Үстүн көрсөтүп койгуңуз. Жөндү койдуңуз, ака, жөндү. Жөндүү эле коюп. Болду. Бир айландырып койчу. Нары бери поворотторун көрсөтүп койгун. Туугандар, бул Эмил аканын жалгыз аты. Экранга чыкты, номерлер алда коюлду. Атты чабам деп ала тургандар болсо, байланышыңыздар. Алган адам күйбөйт да, кудай кааласа. Жок. Болду. Соодаңызга береке болсун, Эмил ака. Болду, ака. Чабып кетип кала бер.